Санариптте şu документтерди онлайн айлантуу бирдиктүү маалымат порталы Түркмөн Арагат Нашык агенттигинин өкүлдөрү Кыргызстанда 2 күндөн бери маалымат алышууда. Себеби расмий Бишкек бир катар мамлекеттик органдарды бир жерге топтоп, жарандарга оңой жана ыңгайлуу кызмат көрсөтүүдө Борбор Азияда эң алдыңкы өлкө болуп эсептелет. Санариптик өлкөнү куруш үчүн бул өз ара аракеттүү системасын куруш керек. Ар бир өлкө ошондой курат. Ошо Түркмөнстан өлкөбүз өз ара аракеттүү системасын туура жана кандай курушту ошо бизге келип биздин тажрыйбабызды алганга келди. Ал биздин тажрыйба эсептесек болот ошо туура алынган, эң туура алынган, эч мындай кадамдарыбыз өтө бат, анан жакшы кадамдар болгон деп эсептелет. Түркмөнстандын агенттиги бул өлкөнүн байланыш тармагындагы мамлекеттик саясатты ишке ашыруучу мекеме болуп саналат. Агенттик уюлдук байланыш, интернет, почта, санариптик экономика, кибер коопсуздук, спутниктик байланыш, улуттук телерадио берүү, ошондой эле адистерди даярдоо сыяктуу тармактарда иш алып барат. Бирок учурда өлкөдө онлайн документ айлантуу бирдиктүү маалымат порталы жок. Андыктан Түркмөнстандан келген өкүлдөр дал ушул жаатта иш алып барууга кызыктар. Түркмөнстанда большими семимильными шагами идет процесс. Түркмөнстан учурда санариптешүү, мамлекеттик мекемелердин өз ара аракеттенүүсү жаатында бир катар долбоорлорду ишке ашырууда. Кыргызстандын бул багытта тажрыйбасы абдан күчтүү деп билебиз. Өлкө бирдиктүү портал, электрондук кызмат көрсөтүү жаатында бир топ алдыга кеткен. Андыктан биз үчүн тажрыйба өтө маанилүү. Учурда Түркмөнстанда Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын негизинде да бул боюнча бир катар долбоорлор ишке ашырылууда. Аны менен өлкөнүн санариптешүү багытындагы иши илгерилет деп билебиз. Адистердин айтымында санариптештирүүнүн башкы натыйжасы мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды алууда жөнөкөй жарандар жана ишкерлер үчүн шарттарды кыйла жакшыртуу. Иш алып барган түндүк порталында 159 мамлекеттик кызмат көрсөтүлөт. Электрондук форматтагы 132 маалымат менен документти алууга мүмкүнчүлүк берет. Мы запускали онлайн регистрацию транспорта. Биз буга чейин машиналарды онлайн кайра каттаган долбоорду ишке ашырганбыз. Эми 1 марттан тарта кыймылсыз мүлктү онлайн каттоону колго алып жатабыз. Учурда түндүк мобилдик порталына 1,5 миллион адам катталган. Алардын баары жигердүү колдонуучулар десек да болот. Себеби бир топ документтерди онлайн алуу мүмкүнчүлүгү ыңгайлуу. Тиешелүү портал байма-бай толукталып өркүндөтүлүп турат. Түркмөн ара катнашык агенттигинен келген өкүлдөр бир апта бою Бишкекте болушат. Анын алкагында бир топ мамлекеттик мекемелерге барып, санариптештирүү жаатында тажрыйба алмашуу болот. Акмарал Сабатаарисен Турабыкеев, Алатоо 24.